Arvanızdır, mekendeştir. Kızıktı bir cuma oldu okşoy. Cuman baştan başta öyle türlü okuyalarga kavul bulu da olsa. Elektri jarı usta koştu. Yaman energetikler aytsın. Energi aşak ekçe oyuncu özü göçü söz kılavuz boş gerek. Birok, üçün cuman ayağında Bolat Demirov, Bolat Nazarovtar kamak alınıp, ertengenen gayra mitingke çıkıp, gayra boşata usta, hukuk korgoçular, jurnalistler, beyökmet uyumdar, bardığı çıkıp, boşatıp alıştı. Birok ertesi gününden baştap uşul mitinge çıkan jana uşun artında turgan jarandık aktivistler gana emes, atayın sayısı güçtör bar, bir hükmet uyumdar degen jasalma videolar çıkıp gerek bolsa anın iştegen insanlardın jeke jaşoosuna şeyin asılgan türdüü bir tasmalar çıkıp atat. Kaysı jağına barabız bilbeybiz, birok geçe günü dagı jogorku kengештин депутаттары bir hükmet uyumdardı кайра көзүм өлгө салыш керек эле деген тарзда өзүнүн пикирлерин билдиришти. Анан бүгүнкү студиябыздын меймандары Кыргыз Республикасынын экс акыйкатчысы, укук коргоочу Турсунбек Акун, ассалам алейкум агай, жана жарандык активист Руслан Ахматбек, кош келдиңиз. Турсунбек агай, сизден баштайын. Сиз берген маектериңиздин биринде мен 2005-2013 жылдарынан бери өзгөрүп, саясатка аралашып, революция кылгандар дагы ошолор деп айткан экенсиз. Бейөкмөт уюмдарды демократияга жабылмай алып, элдин оюн бузуп, бийликти мокочо көрсөтүп жатышат, буларды оздуктоо керек деген пикириңизди билдирген экенсиз. Эмне себептен бейөкмөт уюмдарга мындай пикириңиз өзгөрдү? Бул пикир кайда чыгып турат? Бул массалык маалымат каражаттарынан алынган сиздин пикириңиз. Ну, биринчиден мен өмүр бою бейөкмөт уюмдардын түзүүчүлөрдүн бири болом. Ошол ардагерлердин бири 90-жылдары КДК'нын түзгөндө КДК номер биринчи болуп катталган. Өзүңөр деле билесиз. Сиз катчысы болгонсуз анда. Мен ошол жооптуу катчы болгом. Ошондон баштап КДК'дан көптөгөн коомдук уюмдар пайда болду, саясий партиялар пайда болду, пресса пайда болду, баспа сөз. Ошентип келе жатабыз. Мына анда деген грант деген жок болчу, чет мамлекеттен келген акча деген жок болчу. Ошо биз 90-жылдан баштап 2005-жылга чейин ушул 15 жыл бою тынбай ошо өз патриоттук чувство менен өзүбүздүн баягы жүрөгүбүздөгү эл үчүн деген аракеттери менен граждандык өзүбүздүн аң сезимдүүлүгү менен ушу бейөкмөт уюмдардын укугун коргоп, ошолорду өнүктүрүп, граждандык коомду өнүктүрүп бүт аракеттерди көрүп келдик. Ошон үчүн мен ойлойм, граждандык коом Кыргызстанга керек, бейөкмөт уюмдар. Бул кандайдыр бир бешинчи бийлик деп айтса да болот. Бийликти дайыма чукуп турган, аларды уктатпаган, алардын сарсанасын катырган, алардын жеген ичкенин ачкан бир коомдук бир катмар болуп эсептелет. Ошон үчүн мына кээ бир бейөкмөт уюмдардын аркасы менен мына жолдор салынып атат, мектептер ачылып атат, канча фабтар ачылып атат, көп иштерди кылып атат. Ошон үчүн мен ойлойм, социалдык экономикалык маанайдагы бейөкмөт уюмдар аябай керек. Алар сөзсүз түрдө иштеш керек. Бирок 2005'ten баштап мына революция, мен 2005 жылкы революцияны биз Тюльпановой деп атадык. Анда эч кандай бир Западтын бийликчиси болгон жок. Биз өзүбүздүн күчүбүз менен аракеттеп, эл Акаевге каршы чыгып, анан өзүңөр деле билесиңер, баары жалпы көтөрүлүп чыктык. 2005'ten кийин мына 2010 жылкы революция, бул мен ойлойм, ошо өкмөттөгү эмес уюмдар, саясий партиялар, кээ бир партиялар баягы батыштын бийликчиси, Америка мамлекетинин бийликчиси болду деп болбой койду деп айта албайм. Коомчулукта бар, башка пикир бар го. 2005 жылдагы революция Сорос фонду тарабынан каржыланып өткөрүлгөн, ал эми 2010 жылдагы Бакиевди кетирген революция, бул тескерисинче ФСБ жана КАНТ базасы тарабынан каржыланган. Эми ал айтыла берет, ал анткени катышы жок адамдар айта берет. Мен ушу 2005 революцияда, мартыс революцияда баш оту менен катышып, башынан аягына чейин болуп, өзүңөр билесиңер, мына ушул канча жаракат алып, ошондо канча камалып, сабалып жүргөндөрдүн бири эч кандай андай болгон эмес. Өзүбүз 15 жылдан бери, 90-жылдан 15 жыл бою күрөшүбүздүн жыйынтыгы 2005 революция менен бүттү да. Ошон үчүн мен ойлойм, ал эч кандай туура эмес маалымат. Америка тараптан тигүүдөн эч кандай Сорос фонду бизге жөнөкөй эле жардам берди граждандык коомдорго, бирок алар бир мындай провокациялык же акча берип же башка кылган эч кандай жок. Андан бери 12 жыл өттү да, учурда барбы ошондо бейөкмөт уюмдар мындай саясий абалды стабилдүүлүгүн жокко чыгарабыз, кандайдыр бир төңкөрүштө жасайбыз деген? Эми алар айтып атпаймынбы, андай уюмдар аз эле процент, кичинекей эле азыраак эле адамдар. Көбүнчө бейөкмөт уюмдардын баардыгы, граждандык коомдордун баардыгы, айтып атпаймынбы, азыр социалдык экономика маселеси чечип атат. Бирок кээ бир уюмдар бар, саясатка кийлигишкен, бийликти каралоого аракет кылган, бийликти алмаштырууга кызыктар ушундай бейөкмөт уюмдар бар. Ал бейөкмөт уюмдар эмес, эл эмес, чет элден каржыланган бизде эл аралык прессалар бар, массалык маалымат каражаттары бар, андан тышкары сайттар бар, алардын атындагы ууга келгенде айталы. Мына ошолордун баардыгы азыр, анан кээ бир саясатчылар бар, ошол саясатчылардын баардыгы азыр азыркы бийликти каралаганга аракет кылып,
анткени мурдагы бийликти дагы кетиргендер, мына 2010 жылкы бийликти Бакиевди дагы кетиргенге кетиришкен. Бакиевдин өзүнүн да күнөөсү болгон анда. Эми азыр 2020-дагы мына аракет кылышты кетирди, бирок алардын ою ташка алып калып, ордуна Садыр Жапаров келип калды. Алардын кандидатурасы келген жок. 2010 жылы кетирди алды, мына Отунбаеваны шайлап алышты. Ошон үчүн Отунбаева алар үчүн аябай чоң мындайча находка болду. Ошол анан Текебаевдин бар бийликке келишти. Отунбаева ошол эл аралык гранттарды алган инсандардын алып келген инсаны деп эсептейсиз. Эми ошолорду, ошолордун көзү баардыгы бирдей. Азаттык радиосу, Фактчек, ошол эле тиги Клоп кези, мына ошолордун баардыгы жана эле азыркы болуп аткан кээ бир сайттардын баардыгы, мына ошолордун баардыгы ошол азаттыктын камчысын чабат, Отунбаеванын камчысын чабат, Текебаевдин камчысын чабат. Мына ошолордун баардыгы бир өзүнчө бир кавычкада коррупционный канал болуп ашкан. Темиров Лайфч. Алар да ошолордун эле бири кошумчасы. Ислам мырза, кесиптешиңиздин агайдын пикиринен уктуңуз. Баардык бейөкмөт уюмдар жөнүндө эмес, мындай кыска саналуу гана бир уч саясатчылар, анан кийин чет жактан грант алган массалык маалымат каражаттары тууралуу өзүнүн пикирин билдирди. Эми Турсунбаева, мен таң калам да, Турсунбаева билиш керек да, мисалы бизде чет өлкөдөн каржыланбаган медиа жок. Ошол эле КТР, мисалы мамлекеттик телерадиокомпаниялар, шайлоонун мына дебаттарды ким каржылады? Америкалыктар каржылады. Үчөбүз турган ушул аянтча дагы каржыланган аянтча. Каржы баары эле каржыланат. Бул эмнеге мындай болуп калган? Бул эмнеге мындай болуп? Эң чоң грант мына соц тармактарда чыгып атат. Өкмөт, жогорку кеңеш. Жогорку кеңештин бир да тегерекси өлү чет өлкөдүн донорсуз каржылоосу өтпөйт. Талкуулар жада калса жанагы легенда деген суулар барго, ошонун дагы баннердин дагы эмеси чет өлкөлүк. Анткени бизге тилекке каршы бул эмнеге мындай болуп калды? Себеби дегенде бизде 30 жылдын ичинде Акаевден баштап азыркы бийликке чейин өнүгүү деген маселе менен алектенбей койду. Ошондуктан өнүгүү маселеси агай мына туура айтып кетти. Саламат сактоо, билим берүү, айыл чарба, экономика, ишкердикти колдоо, кол өнөрчүлүк баары тилекке каршы эл аралык уюмдарга калды. Ошолор каржылап, ошолор колдоп, ошолор менен өсүп кетет. Акыркы окуя, мына Сокулукта болгон окуя, туалет мисалы, туалетти дагы тилекке каршы эл аралык донорлор каржылап берди. Мен аким барып лентасын кести. Аким барып лентасын кести. Өткөндө мен Туңгучта эмеде турсам, жол өтмө эме бар экен, пешеходдун эмеси бар экен, аркасын карасам Жапониянын желеги турат. Бул эмнеге мындай деп карасам Жапониянын баягы жолдошу агай айтып атпайбы, ал социалдык экономикалык абалды жөнгө салган бейөкмөт уюмдар ал дурус эле деген өзүнүн пикирин билдирип атпайбы? Ал дурус эле. Саясат тууралуу. Биз ошол 30 жылдан беричи үчүнчү күчтөр менен МПОлорду күнөөлөп келебиз да. Азаттык, Фактчек, Клоп жана Темиров Лайфт айтты эми агай. Мисалы мен анда агайга суроо берет элем, биздин өзүбүздүн бийлик, өзүбүздүн өкмөт улуттук медиаларды, улуттук социалдык заказ берип колдоп өнүктүрүп өстүргөнгө ким жолдо? Эмнеге алар тийбөйт? Мен аябай таң калдым. Биздин жанагы бир Актан Акылай деген бир мультфильмибиз бар Кыргызстанда. Керемет Көч. Керемет Көч деген ошо Актан Акылай ойнон. Аны дагы чет өлкөлүктөр каржылайт. ЮНИСЕФ каржылайт. ЮНИСЕФ Агахан. Эмнеге улуттук китепканага барып балама китеп карайын деп жанагы биздин кыргызча кот жомоктурун которулган жомоктун баарын Американын элчилиги каржылапты. Ооба. Биз ким жолдо? Колубуздан кармап атабы бирөө? Тиги сен кыргызча жок биздин бөбөктөргө шайлоодон баштап бөбөктөргө жомоктордун баарын деген тилекке каршы сырттан каржылады. А биз өзүбүз каржылап ушулардын баарын өзүбүз жасап элге тартуулаганга ким тоскоол? Бизде жанагы соц тармактардачы НПОлордо эле пропаганданын тили менен эле баарын эле күнөөлөп эле ярлык келип атышат. Бирок бейөкмөттүк уюм деген өзү жакшы нерсе. Себеби дегенде бул бейөкмөттүк уюм өкмөттүн, бийликтин, расмияттын колу жетпеген калк өзү уюшкандуулук менен чогулуп социалдык экономикалык маселелерди чечкен бул жакшы. Аны агай деле айтып атат. Ошол эле аны агай деле айтып атат. Ошол эле аша. Бирок бир уч бейөкмөт уюмдар бар, бир уч саясатчылар бар. Башында Отунбаева, Текебаев турган, сизди цитата кылып отурам, мен эмес. Башында Отунбаева менен Текебаев турган, ортосунда алардын камчысын чапкан Азаттык, Фактчек, Клоп жана Темиров Лайфт айттыңыз. Анан бир нече бейөкмөт уюмдар бар. Ошолор Кыргызстандагы социалдык жана саясий абалды стабилдүүлүктөн мындай четке чыгарабыз деген ою бар. 20-нчы жылы бул нерселер мисалы ошол эле каржыланганда баары эле өкмөт, жогорку кеңеш баары эле каржыланат да. Мен айтпадым, кайталап. Карыз сурап жүрөбүз, грант алып жүрөбүз. Алар алганда жакшы, а медиа алганда жаман. Андан экинчи маселе макул, жанагыдай ай айткандай алар кийгилишиптир. Бизде укук коопсуздук кызматы бар, улуттук коопсуздук кызматы бар, ички иштер министрлиги бар, толгон токой башка кызматтарыбыз бар. Аларды ошондо таап, далилдеп, чыгарып, жоопко тарткан ким тоскоол болду? Биз бул күнөө, дооматтар качан чыгат билесизби? Качан гана жарандык коом
бийлиги туруп, жанагы укук коргоо органдарын жасабаган ишинин жасаганда, иликтегенде коррупциялык схемаларды ачыкка чыгарганда ким ай Америка каржылап аттыр, тиги НПО-лор деп чыгат. Качан гана чиновниктердин коррупциялык схемалары чыкканда чыгат. Кыргызстан ушуга чейин билесизби канча акча алыптыр? Мына 30 жылдын ичинде 10 миллиард доллар акча алыптыр. Карыз, грант, кредит. 10 миллиард доллардын жарымы жол менен энергетикага кеткен. Мына жол менен энергетика түшүнүктүү. Жана бул маселе боюнча келечек. Азаттык жана факт чек боюнча айтып атасыз биздин кесиптештер боюнча. Сиздин пикириңиз боюнча өзүңүз атап өткөн 4 медианы айттыңыз, 2 саясатчыны айттыңыз. Буларга карата чара көрүлүш керекпи? Мен айтам, мен биринчиден бул жерге Руслан Энис менен таанышайын деп келген жокмун. Бул жерде бир талкуу болгон болсун да. Кече Исаков деген Муртазат иштеп жүргөн бир жигит да ушул эле Русланды айтканын айтып атат да. Ыдырыс. Ыдырыс. Ошол да ошентип айтты. Мен булар билбейм же түшүнбөйбү же эметким келбейт. Мен мынтип айтам. Бизде эгемендүү суверендүү мамлекетпиз Кыргыз Республикасы деген. Мен эмнени сөз атам? Бир ууш деген рахмат айтып белгилеп айтып атасың. Бир ууш жанагы НПО-лорду, саясатчыларды бул эгемендүүлүккө, көз карандылыкка, биздин көз карандылыгыбызга шек келтирген саясий күчтөр НПО-лор жөнүндө жүрүп атат. Айланайын Руслан, ичине ал сенин айтканың совсем башка. Тиги жакка жардам берем. Мен деле айтып атпайбы? Мен НПО-лорду колдойм. Социалдык, экономикалык маселелерди колдойм. Мамлекетке жардам берип атат бар. Муну алар эгемендүүлүккө зыян келтирген жок. Анда ошол бир ууч НПО-лордун аттарын айтпайсызбы? Айтып атпайм эми. Түшүнүктүү болбоду азыр. Мына кимдер пикетке чыгып атат? Ага. Кимдер азыр отур. Эми мен сен сүйлөгөндө туруп турганмын. Ошолордун баары мисалы биз жүргөндө эркин, мына өзүң билесиң, кенедегенин биз менен жүрүп атасың. Биз чыкканда мына 90 жылдан 2005 жылга чейин биз вообще бир тыйын алган жокпуз. Бир грант алган жокпуз. Пикетке чыкканда жанагы көчөдөгү подземкадан бир кичинекей плакатты алып алып колубуз менен жазып алып чыкчубуз. Азыр НПО-лорду карачы жанагы пикетке чыгып бийликке сындап аткан НПО-лордун баарын плакаттарын карачы, кымбаттыгын карачы. Кай жерден атайын заводдон жазылып келип атат атайын. Башка нелерди өтпөй татынакай кийингендерин кара чыккандарын. Күнүгө жума сайын чыгып атат. Булардын баардыгы мына 2005 баштап булардын максаты эптеп Кыргызстандагы жаманатты кылуу, башаламандык кылуу, бийликти алмаштыруу, өзүнүн кишилерин алып келүү. Мына ушулар эгемендүүлүккө доо кетирүү, Кыргызстандын көз карандылыгына доо кетирүү. Мына ушулар жөнүндө сөз жүрүп атат. Анан ал азыр Руслан совсем башка тетиги кырдын башындагы нерсени айтып атпайбы? Жана Ыдырыс да ошентип айтат. Айланан ал грант жүрө берсин, ал эч кандай эгемендүүлүккө зыян келтирбейт. Мен эгемендүүлүккө зыян келтирген, мамлекеттүүлүккө зыян келтирген саясий күчтөр жөнүндө жүрүп атат. Мына ошол 2010-жылы адажып Текебаев өзүнүн парламентти республикалык конституцияны өзгөртүп койду. Конституцияны өзгөртүп дагы 6 партия келип бөлүп алды. 6 партия айыл өкмөткө чейин бөлүп ашты. Мына бүт бардыгы эмне болду? Бардак болду, башаламан болду 15 жылдан бери. Акыры мына кырдын башына келип калганда конституцияны мына жаңы бийлик келип калып Садыр Жапаров башына келген. Мына азыр конституцияны өзгөртүп вертикал власти орнотуп мына ошону сактап калдык. Болбосо кырга жетип калганбыз. Мына азыр Руслан жактап аткан НПО-лордун баардыгы саясий күчтөрү кырга алып келип койгон. 6 партия айыл өкмөткө чейин. Азыр айтып кетсеңиз? Азыр. Ошончо азыр абалың болду. Азыр вертикал власт кадимкидей. Мына мен конституцияны иштегендердин бири катары, авторлордун бири катары. Мына шайлоо убагында Ошко бардык, Жалалабадка Кыргызстанды кыдырып келип, кадимкидей вертикал власт иштеп атат. Кадимкидей акимдер, губернаторлор мурдагыдай эмес. Ар ким баары депутаттар, ар бир депутаттар өздөрүнүн кишилерин койгон министр кылып. Ар ким премьерге эч ким баш ийиш эмес мурда. Азыр болду. Кадимкидей команда иштеп атат. Команда кадимкидей өкмөттүн командасы татынакай иштеп атат. Президент башында турду. Бир адам жооп берет ошого. А бирок Жогорку Кеңештин ролу азыр мындай өтө эле төмөндөп калды. Төмөндө дегени эң негизги мыйзам чыгаруу ролу бар да эмне үчүн? Бюджет аларда турат. Бюджет эми Кадыркуловду Украинага элчи болуп дайындоо боюнча өзүнүн каршы пикирин билдиргенине карабастан бүгүн президент эртең менен кол коюп бербедиби аны? Мен Кадыркуловко же башка токтолгум келбейт. Мен эң негизги айтайын. Азыр Жогорку Кеңештин чыгарган чечимдер президент башка. Азыр Жогорку Кеңештин ролу эң биринчи мыйзам чыгаруу. Жогорку Кеңештин 3 функциясы бар. Мыйзам чыгаруу, көзөмөлдөө, анан представительский функция. 3 функциясы калды да. Эң биз бюджетти бекитет. Туурабы бюджет бекитет. Өкмөттү бекитет. Өзүнүн пикирин айтат, трибунасы турат. Эмнеси бар экен? Бир эле жанагы управ делам деле тияк кошуп койгон экен, илгери ошондой болгон. Анан эмнеси бар экен? Кагаз жок тагат. Эми анан эме кылгыш керек? Азыр Жогорку Кеңештин ролу чоң. Бардык мына счетный палатаны шайлап атат, соттордун баарын шайлап атат, өзүнүн пикир эмелери бар. Счетный палата центр избиркомдун мүчөлөрүн шайлайт. Жогорку Кеңештин ролу аябай чоң азыр эркин. Ал мына булар азыр чыгып алып ошо Жогорку Кеңеш болбой калды, куйрук жалы кесилип калды тигүү деп туура эмес маалымат алдым. Жогорку Кеңешти эгерде татынакка пайдаланыш укугу аябай чоң. Агай, жана митинг боюнча карайлык. Митингге чыккандар жашынакай кийинген, плакаттарын даярдап алгандар, демек акча алгандар деп деген пикириңиз. Бизде маалыматтар бар да.
Мен жөнөле келип отурган жок. Мен Кыргызстандын тарыхында 20-38 жылдан бери жүргөн адаммын, туурабы? Биз мен кулагыбыз бар, көзүбүз бар, бизге маалыматтар түшөт. Азыр илгери биз жөнөле чыксак бекет, жөнөле бекер жүрөк патриот чыксак. Ал эми азыркылар болсо жөн чыкпайт. Мына 2005'ден баштап, мына 2010 жылга эрип келсе эмнеден келип чыкты? Эмнеден келип чыкты? Бакиевтер чоң ката кетирди, баласы киришти, бир туугандар кетти, башка кылды. Чоң ката кетирип алышты өзлөрү, бирок анан эмнелектен ал кетүүгө туура келди? Жөн мен таң калып атам мындай ушул базар күнү мен да чыктым эле Болот Темировду бошоткула депчи митингке, бирок мындай акча алган жерим жок, анан мындай каякка кетип атам. Сен акча ал деген эч ким жок да. Мына мен бир эле жок, митингке чыккандан акча алган жок. 2020 жылкы отурумда 2020 жылы шайлоо болду, туурабы? Октябрда шайлоо болду. Шайлоонун алдында бир ай калганда общее дело деген бар. Мына ЮСАИД аркылуу каржыланган общее дело деген атайын агентство ЮСАИДдин атайын ЮСАИД каржыланган каржылады. Ошол общее дело деген атайын эме жүргүзү, соц опрос жүргүзү. Соц опрос 15 күн калганда соц опрос чыгарды. 15 күн калган соц опрос мыйзамга каршы. Ошол опростун негизинде эң биринчи орунда рейтинг боюнча СДПК партиясы, СДПК партиясы анда өлгөн болчу, анан Ата Мекен партиясы, Ата Журт партиясы чыгып атат эң биринчи орунда. Башка партиялардын дайын жок. Бул провокация да, мисалы общее дело, атайын ЮСАИД каржылаган мисалы. Мына ошонун баардыгын мен айтып, пресс конференция бердик, башка болду, бүт коомчулук билди, ал боюнча айттык, мына келечекке жол деген уюм түзүп, мен ошонун баарын уюштур. Мына атайын ЮСАИДдин өкүлдөрүн чакырдык, алар жооп бере алган жок бул боюнча. 15 күн калганда. Эмне болуш керек? Мисалы үчүн ЮСАИДдин азаттыкты Кыргызстандан чыгарыш керекпи? Биринчиден айтайын. Эми эркин, мен билем, что өзүң ошол тарапта жүрөсүң, туурабы? Жок, сиздерди нейтральный адамдар чакырды. Жанатан бери сизге эфирге сөз көбүрөөк берилет. Конституция убагында да өзүң эме просто азыр өзүмдү сыйлайм, как нейтральный бол иним. Давай айтайын. Агай суроо бер. Давай айтайын. Давай айтайын. Ошол мисалы конституцияны кабыл алып аткан убакта дагы бизге аябандай каршы болгон, билесиң. Кандай каршылыктар болду? Биз 4 ай бою академияда отуруп алып, бүт колубуздан кесинчи иштеп чыктык конституцияны. Бул оюнчук эмес. Мисалы 20-23 статьядан 65 статьяга чейин адам укугу боюнча мына бүт баарын иштеп чыкты адам укугу боюнча. Бул адам укугу азыр полностью бардык жактан корголууга мүмкүнчүлүк конституциянын бар иштеп чыккан. Ошон үчүн бул конституцияны иштөө оюнчук болгон жок. Мисалы кечээ чыкты дейт, эмнени суроо берип атасың азыр? Азыр койчу айтып атпайсыңбы? ЮСАИД менен азаттык боюнча. Мисалы булардын баардыгы Кыргызстандын ички ишине кийлигишип атат. Анан азаттык мисалы, азаттык Америкадан конгресстен каржыланат, туурабы? Каржыланабы? Каржыланат. Мына азаттыктан чыккан боюнча ошол эле Али Токтокулов чыкты, э? Мисалы жанагы Райымбек Матраевди сындады, биз ал мактадык. Жакшы сындады, талкуу уюштурду, иликтөө сонун болду, башка болду, биз мактадык. Сонун үртөп, мына даже Магнитскийдин списогуна кирди, башка болду. Эмне болду анан азыр? Азаттан кетти дагы, саясатка кетти, тияка кошулуп атат. Ал буттан турду. Жарандык акыды. Жок, буттан турду. Азаттын аркасы менен турдубу? Эмнен аркасы менен турду? Же азыр саясатка киришип атат, туурабы? Эмне болду? Жок, анын эмнеси жаман? Анын эмнеси жаман? Кимдердин укугу да? Кимдин аркасы менен чыкты? Ал паспорт эмнеси? Азаттын аркасы менен чыктыбы? Анын эмнеси жаман? Ал кандай эмнеси жаман экен? Азаттык тарбиялап чыгарды ошонун баарын, туурабы? Анда турсун ага түшүнүксүз. Азаттар эми жаран чыгарды, эми жаран дейм ал. Жакшы позициясы бар жаран. Азаттык боюнча мен айтып атам, мен ачык азаттык боюнча дайыма айтып атам. Мына ошол 2010 жылкыны бүт провокация кылып аткандардын башында Азаттык радиосу турат, Клоп кейси турат, башкасы турат, мына факт чеги турат. Бияка сөз берели, бияка сөз берели. Аскар Акаев 2005 жылы революция болгондон кийин Москвага качып баргандан кийин биринчи айткан дооматы муну 2005 жылкы революцияны америкалыктар каржылады деген. Ага айтып атпайбы 2005 жылы революция кылдык депчи. Анда келгиле анда ошонун айткан сөзүнө жараша сизди күнөөлөйлү. Ушинтип эле күнөөлөй берели да, мындай далилсиз, эчтекесиз. Акаев мына өлкөнүн биринчи президенти. Ошентип айтып чыккан. Бул деген Американын каржылоосу менен жанагы араб эмелеринде болгондой баркатын революциянын Грузиядан Украинадан кийинки биздики деген пикир бар болчу. Анан экинчи суроо, мен эч качан мындай НПОлорду жактап бул жерде аты айткан жокмун. Антип айтпаңыз, жогорку кеңеште жөнүндө дагы сөз кылган жокмун мен. Биринчиден сонун мындай бир маселе бар да, биз бир нерсени чечип алалычы. Бул өлкөгө эң чоң кыянаттыкты ким кылды? Башынан баштап Акаев, Бакиев, коррупцияга аралашкан толгондогон чиновниктердин аттарын санасак болот, э? Бирөө дайын НПОну башкардыбы? Бирөө дагы НПОну башкардыбы? Бирөө дагы НПОдон чыктыбы? Ошол Акаев эмне НПОнун ичинен чыктыбы? Же болбосо Акаев эмне тиги Америка койдубу Акаевди? Бакиевди Америка койдубу? Мен күнөөлүмүн же сен күнөөлүүсүң? Жок, жок, бул жерде шайлоо анда ошентип айтыш керек да. Мына ар бир нерсени өзүнүн аты менен айтыш керек. Мен эмне деп атам? Башка деп атамбы? Агай, сиз революция кылган, биз сиздин да кылпайсызбы? Сиз революция кылганда акча алган жоксуз, эшикке чыккан жоксуз. А биз митингге чыксак, биз акча алдык болуп атабыз да. Мына мен акыркы митингге мен чыктым. Сени бирөө акча ал деп айттымбы? Айтпадыңызбы? Сиз айтпадыңызбы? Акча алып каржыланып митингге чыккандар жаштандай кийинип алып транспаранттарын жазып алып чыгып атасыңар. Ошол эле мисалы транспаранттар боюнча азыр мына толгон
19 чиновниктер камалды чыкты. Баарына мисалы, айны үчүн Матраев үчүн айтпайсыз. Матраев үчүн мисалы сонун татнакай эмелер менен жасап чыгып көрсөтүштү анын деле. Андагы Америка берген жок да. Биз бир нерсе бар да, биздин проблемабыз, биздин көйгөйүбүз, биз өзүбүздү агай. Биз ушинтип эле келген эле бийлик, келген эле бийлик Американы күнөөлөп эле, үчүнчү күчтөрдү күнөөлөп, Соросту күнөөлөп эле кетирип. Биз проблемабызды өзүбүз жасап атабыз. Жок, үчүнчү күчтөрдү күнөөлөбөш үчүн, үчүнчү күчтөр күнөөлөбөш үчүн макул дейлик. Агай, сиздики туура дейлик, сиздики да туура дейлик. Макул. Анан анда учурда кандай шартка келишибиз керек? Себеби сиз айтып аткан USAID Кыргызстанды иштеп атат. Сиз айтып аткан Азаттык Кыргызстанды иштеп атат, Клоп Медиа иштеп атат. Кандай чара көрүлүш керек? Мына сизге азыр. Биринчиден Азаттык радиосу, мен Азаттык радиосуна мораторий жарылам. Мисалы, мен интервью бербейм аларга. Барбайм, чыгынса дагы. Эмнеге? Анткени Азаттык радиосунун жетекчиси Эне Сандыров 13 жылдан бери алмашпай иштеп атат. Алар 4 жылда бирден алмаш керек. 13 жыл болду. Мына Айзадасы алмашпайт, булар да алмашпайт. Бир жактуу маалыматтарын берет, бир жактуу берет только. Алар объекттин ошол Айзада султандан кийин келбеди беле. Жок, ошону алмашкан жок. Азыр Бурбай турчу. Азыр менен оюмду өтөйүн. Ошон үчүн мен буларга мораторий жарыялагам. Азаттык радиосунда непотизм, тууганчылык, жердешчилик, өздөрүнүн туугандарын ошол бир облустан коюп алышкан. Прагада да ошондой, биякта да ошондой. Кой кой башкан, өзлөр бүт башка облустун өкүлдөрүн барын кетиришкен, тууганчылыкка непотизмге жол берген. Бул боюнча отдельный разговор. Мен аларга мөнөт бергем, айткам. Генералды чакыртты, Хамит Исмаилов да келди, чакырттым, айттым, талаптарды койдум, потому что мен Азаттык радиосу үчүн ийим күйүп жүргөн адаммын. Азаттыктын башына кыйынчылык түшкөндө Акаеваны кетирер да, Русланды кетсе Садикте болсо керек. Ошондо бүт күрөшүп тетиги резиденцияда чейин күрөш өмүрүмдү сайып койгон адамдардын биримин. Азаттык болсо мурда азаттык эмес азыр. Жок, калыстык, калыстык үчүн биякта Венера да жок, Султан да жок, ал жөнүндө мындай сөз кылган суроо эмес. Азаттык айтайын, азаттык кыргыз эли үчүн демократия адам укугуна көп эмгек кылган болгонда. 2005ке чейин, андан кийин да азыр деле эмгек кылат, көп жакшы журналисттер бар. Азаттыктын коллектив жөнүндө эч сөз жок. Руководство жөнүндө жүрүп атат. Саясат жөнүндө. Американын камчысын чаап атат. Ким кайсын көрсөтсө, мына азыр булардын максаты азыр Садыр Жапаровду камчыбектиге ташыйт деп күнөөлөш керек. Штопу Денисов күнөөлөш керек, каралаш керек, иликтөө чыгарыш керек, ушинтиш керек. Мына ушул. Мына Райымбек Матраевди күнөөлөдү. Туура күнөөлөдү. Мен аны да жакшы көрбөйм. Көп нерсеси туура. Бирок мына ошол каралаган бала эмне болуп турат азыр? Саясат тарптанып атат. Суроом, эмне кылыш керек буларды? Кандай? Жабыш керекпи, кетириш керекпи өлкөдөн, эфирин кыскартыш керекпи? Битке чөшүп көйнөңдү отко салбаш керек. Коллектив жөнүндө сүрөт жок, азаттык жөнүндө эчтеке жок. Руководствону алмаштырыш керек, алмаштырыш керек. Непотизмди жоюш керек, уруучулук менен тууганчылык, тааныштык менен келгенди токтотуш керек. Бул азаттык боюнча экен, USAID менен Клоп боюнча. Алар дагы алар жанагындай энди мына азыр общий дело эмет дагы бүт канчалаган 5000 сомдон төлөп 15000дей байкоочулардын баарын эмеге чыгарды тиги шайлоо болгон. Мына акыркы шайлоодо чыкты го, Клоп кези чыкты. Байкоочулар только бир жакты жамандашты. Мына биз келечки жолдогун уюмунун улуттук долбоорчу жооп, мына Руслан билет. Биз татынакай бүт төрт жактуу келишимге кол койдурдук. БШКга кол койду, правительство кол койду, бүт партиялар бар. Сиздин колуңуздан келсе ошол уюмдар жабат белеңиз? Жок, усам, кол койду. Биз татынакай нейтраль, эч биз партияга тартпай, эч кимге тартпай мына көрдүңөр, татынакай мониторинг кыргыздык. А Клоп кези болсо келди дагы USAID'тан каржыланды, Западдан каржыланды, бир жакты жамандап атат бийлик. Жаман, шайлоо жаман өттү, бир жакты өттү эле. Эмне деген сөз? Бул деген кийлигишүү. Настоящий мына Клоп кези кийлигиш, кийлигишти. Анан общий идеологиясы кийлигишти туруп алып, аны киргизбей койсо алып кайра башка ат менен өтүштү. Эмне муну көрбөй атабызбы? Мен билген адаммын да. Мен жөн эле бирок мен алты пайгамбар жашындагы адаммын, эркин. Мен бирөөнү каралайын. Же бул менин жаман көз менен карап атат. Мен бир ак үйдөн келгенсиз. Же прайс иштегенсиз көрдүм. Билесиз сиз каякта иштегенсиз? Мен ак үйдө иштейинби? Жок. Кайда иштейм анан мен? Билди? Мен вице премьер катары көргөндө мен бир ак үйдө же Садыр Жапаровдун жанында иштеген ишим жок мында мен туура. Мен сен сыяктуу эле сен го НПОдо иште жүрдүң. Мен өмүр бою ушул граждандык коом, адам укугу, сөз эркин жүргөн адаммын. Эч грант алган жоксуз? А грант алган жокмун мен булар сыяктуу. Биздин конечно борбор келечекке жолдо мониторинг борбору ошого социальный нерсе как шайлоо боюнча грант алдык конечно шайлоо боюнча только все шайлообузду отработали отчет бердик болду ал жакшы ал жакшы э алганда агай алганда эч кандай сөз жок мен таң калам да 2017 жылы Садыр Жапаров калганда биз эң көп окуяларды азаттыктан көрдүк да Садыр Жапаровдун жана митинг болуп 500 киши чыгып аябай эмеге зордук зомбулукка кабылганда туугандары муну эң көп азаттык чагылдырды бүт ракурстардан баягы негизги булак катары ошондо ага эмнеге чыккан жок Америка каржылап атат муну азаттык эмнеге берип атасыңар деп то есть мындайча айтканда ошол убакта агай жооп бербеди азаттыктын коллективине претензиям жок азаттыктын коллективи жакшы болуп атат жумушу жакшы эле иштеп атат менин претензиям бар жетекчи радиосун эми ал убакта деле жетекчи болсо айзада болсо керек
Айза да өзү жакта Венера. Венера мен ошол эле Венерайым, ошол эле Айзадайым. Уагында Садыр Жапаровду туугандары менен зордук зомбулукка кабылганда, бул жерде журналисттер жүгүрүп, мунун канча жолу андан кийинки чыгарып, сонун татнакай бергенде, анда жакшы. Анын бар архивинде бар. Бар архивде бар. Биз крупный сүйлөп жүрөбүз. Жалпы майда чыйдо дебе. Ага, мен сизди бөлгөн жок. Майда чыйдо бөлбөйм. Ага, мен бөлбөйм. Мен бөлбөйм. Сиз мен сиз майда чыйдо кирбей да. Өрдөк, өрдөк катары келтирип отурасыз. Сиз калаганды айтсыз, мен да калаганды айтам. Эми ошол убакта агай өзү интервьюга барып жүргөндө, ал убакта жакшы, азаттык жакшы. Эми кызыкчылык дал келбей калганда, ошол азаттыктан чыккан эмне, али кыргыз жараны эмеспи? Паспортун алып саясатка кийилише албайбы? Же саясат бүгүнкү күндө монополиябы? Бирөө саясат кыла алат, а бирөө саясат кыла албайт. Ал кыргыз республиканын паспортун алып жүрөт. Ал республика кандай укугу болсо, бардык саясатка катышканда бардык укугу бар. Ошол нерсени мен түшүнбөйм да агайдын логикасынчы, өзү укук коргоочу. Экинчи суроо, макул үчүнчү күчтөр бар экен, макул сени билиптирсиңер, кийилишип атыптыр, антип атыптыр, мынтип атыптыр. Мисалы Болоттун окуясында делечи, ошол жерде сен ушу менен кийгилиштиң деп туруп, неге жоопко тартылган жок? А бирок эмне менен жоопко тартылды? Жанагыдай наша, нашаны кылышта компьютерлорун алып кетип калды. Же болбосо жана ыплас нерселер менен чыгарып атат да. Эч эгер ошондой чын эле кийгилишкен болсо, суверендүүлүккө тийишкен болсо, мунун биздин, мен ишенем, компетенттүү укук коргоо органдарынын буларды жоопко тартуу мүмкүнчүлүгүнө толук ээ болчу, бирок муну эмнеге булар жасаган жок? Далил бар болсо. Жок, далил бар болсо. 2010'дан бери Розотун баары. Эми полор жөнүндө, эми кое турчу эмне? Баары деген 2010-жылдан баштап, Розо сахнадан баштап ушул жерге чейин баарын убакыт деп берелген. Мен сизди уктум да агай, сиз да мени угуңуз. Баары деген жанагыдай суверендүүлүк шек келтирүү, бул аябай чоң кылмыш. Суверендүүлүккө кийгилишүү. Ушулардын баарын билгенден кийин булар эмнеге жооп? Мына могу жерде мына 29 конституция жаңы чыккан. 29 статья жазылган. Мына мен силердин сөз. Ар бир адам жеке турмушунун кол тийгистигине, ай бирини жана ар намысын корголушуна укуктуу. Эң жакшы. Экинчи. Кыргыз Республикасынын адамдын ар намысы абсолют жана кол тийгистейт. Ар ким инсандын ай бирини жана ар намысына доо кетирген жанын кемситкен маалыматты тараткандыгы үчүн жазып куугунтукка алынышы мүмкүн эмес. Ар бир адам катталып алышуун телефон жана башка сүйлөшүүлөрдүн почта, телеграф ушулардын баркасын купияланы укуктуу дейт. Мынан бул жагынан алганда жана Болот Темиров дейли, мен ал жигитти өмүрү көргөн эмесмин, сүйлөшкөн эмесмин, билбейм да, биринчи уктум. Бул жигиттин кармалышы жана колун артына чыгарып анан кармап жаткырып белкин эме, мен туура көрбөйм, туура эмес десем. Мен суроомо алдын ала жооп берип койдум. Айтайын, мунун баары купия, даже азыр видеолорун чыгарып атпайбы, тияка чыгарып бияка, муну да бул купия. Мындай болбош. Жеке жашоосу. Да, баягы эле раматлык кимди дагы отургузуп коюп, тиги мас кылып отургузуп коюп, тиги Мелдешимбат чыгарган, Текебаевди чыгарган, туурабы? Бул купия жашоо, буга барбашыбыз керек. Бул Бакиевдин убагында ушундай болгон, туурабы? Биз буга барбашыбыз керек. Мисалы, бирок болуп атат учурда. Буга каршымын. Укук коргоочуга каршымын. Бул мыйзамга туура келбей, конституция жазылып турат. Туура келбейт. Эми мен сизге суроом. Укук коргоочу каттары ушул беренелер боюнча 29 конституциянын 29 беренеси 1, 2, 3 бөлүгү бузулуп атат. Сиз укук коргоочу катары ошол жана мейли Болот Темировду кой, жана кызды чыгарып атат, видеосун кошо, ата энесинин атын атап атат. Ошолорду коргоп чыгууга даярсызбы? Мен укук коргоочу катары даяр эмес. Мен өмүр бою укук коргоп жүргөн адаммын. Өмүр бою башка менен кызмат кылган жокмун, только адам укугу боюнча жүргөн адаммын. Мен буларды коргоп келем, пикирим айттым, интервьюм жада чыгат, сайттарга чыгат, бунун баары туура эмес деп эсептейм. Бул мисал. Бирок экинчи жагы бар да, мына Болот Темировдун жанагы иликтөөсүндө, Болот Темировдун иликтөөсү жана иликтөөнүн баары туура эмес деп айтканы алысмы мен? Балким туурадыр Ташиев жөнүндө, балким туурадыр, туурабы? Балким мен, бирок туурабы же туура эмес айта албайм, потому что мен иликтөөгө катышкан жокмун. Бирок ал иликтөө мына азыр бир тууганы, жанагы бир тууган жээниби, эмне ал сотко берип берген атыптыр, уктуңар э, сотко берип аны териштириш керек. Туура болсо анда Камчыбек Ташиев болсо бийликке турганына карабастан кызматы алынан пайдалан деген маанайда жазага тартылыш керек. Арай, сиз саясатты отур. Ал эми эгерде туура эмес болсо, иликтөө туура эмес болсо, ката болсо, анда Темиров лайкла бул жазалыш керек, туурабы? Сиз саясатты көп жүргөн инсан катары, ооба, калыс пикириңизди айттыңыз, рахмат аныңызга. Жана телефондук сүйлөшүүлөр, жана андай видео камера менен тартуулар, жана башка нерсе, бул кимдин колунан келе турган нерсе? Бул эми мен ойлойм, кимдин колунан келе, бул колунда бийлиги барлардын колунан келсе керек да мен. Мен ойлойм. Рахмат. Ушундай деп ойлойм. Калыстыгыңыз үчүн рахмат. Рахмат. Калыстыгыңыз үчүн рахмат. Эми акыркы суроом, мына убактыбыз да кетип баратат. Буга чейин дагы министрлер кабинетинин орун басары Эдил Байсалов, андан кийин дагы бир нече депутаттар, азыр социалдык тармактардагы колдонуучулар дагы ошол НПОлордун, бейөкмөт уюмдардын жумушун жөнгө салыш керек деген риториканы мындай кызыл жип менен айтып келаткандай сезилет да. Анан мунун баардыгын бир система катары карап,
Но бул ушул бийлик тараптан, жогору жактан түшүп аткан атайын программа деген оюңуз барбы сиздин жок? Албетте бар. Бул биринчи жолу эмес да. Медиага, сөз эркиндигине, НПОлорго 30 жылдан бери бийликке качан, булардын айткан, көтөргөн маселелер жакпай калса, ушуларды силер үчүнчү күчтөр Америка каржылап атат деп эле көтөрүп чыгат. Бул биринчи жолу эмес. Акыркы жолу 14-нчү жылы Надира Нарматова, Турсунбай Бакыр уулу, Нуркамил Мадалиев үчөө демилгечи болуп, билесиздер, ИНО агент деген мыйзамды чыгарышкан. Мисалы, мен бир нерсе түшүндүм да, НПОлордун баары катталган. Булар легалдуу түрдө расмий каттоодон өтүп иш алып барышат. Буларды бүгүнкү күндө мыйзам менен тескеп, дагы кошумча НПОлор боюнча мыйзам да кабыл алынган жакында. Аларды көзөмөлдү күчөтүү үчүн. Ошолордун баарынын механизмдерин иштеп чыгып, аларды текшериш бүгүнкү күндө мен өзүм 8 жыл НПОдо иштедим. Агай айтпайбы иш? Агай биз менен жакшы эле кызматташып жүргөн ошол убактачы. Бул грант алды мен алган жокмун. Жок, азыр да кызматташып жүрөм. Сен душмансың ба? Мен көрдүңүз бе? Сен жаман болсоң мен келбейт элем. Мен сени сыйлайм. Агай. Эмне мен жаман болуп калдым? Жок, пикирлердин плюрализми болгону өзү жакшы нерсе. Анан бизди мисалы 8 жылда биз налогуга кадимкидей тапшырасың. Кадимкидей бийликтин сураган кагаздарын баарын бересиң. Ал жерде көзөмөлдө калбоо мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Бул жерде бир гана маселе бар. Эгер бүгүн силер НПОлорду мындай колдогуңар келсе, кыргыз бийлиги үчүн эч кандай эч ким тоскоолдук жок. Бир гана маселе бийлик бүгүн өзү колдоп, өзү алар менен иш алып барыш керек. Бирок алар бүт маселелерди чечтирип коюп, түйшүктү тарттырып коюп, ошол эле убакта азыркы НПОлорго болгон чабуулду мындай карап турушат да, бир жак түшүнбөй эле мына уруп атат НПОлордун баарын. Агай өзү айтпады, андай эмес баарычы. Бүгүнкү күндө бийлик тилекке каршы эки столду отургусу келип атат да, акча дагы карыз сурап ала бергиси келип атат, ишти да аткарышы келип атат, ошол убакта эле каралагысы келип атат да баарынчы. Эмнеге анткени бийликтин кызыкчылыгына туура келбейт? Бирде кыргызда бир макал бар да, бир карын майды бир кумалак чиритет дейт. Эркин кеп мен дагы айтайын, кеп кээ бир гана анча мынча гана саясий көз карашты максатты койгон НПОлор жөнүндө, саясий күчтөр жөнүндө жүрүп атат. Ошолордун баардыгы бүткүл чоң армия граждандык коомго НПОлорго таасирин тийгизип атат. Саясий партиялардын көбү да жакшы. Мына шайлоодо көрдү. Аз эле адамдар бар, саясатчылар. Ошол эптеп алардын максаты, ошол НПОлордун максаты грант алыш керек, өзүнүн кызыкчылыгын иштеш керек, азыркы бийликти жаманатты кылыш керек. Мына ошол эле Камчыбек Ташиевди жаманатты кылса, Садыр Жапаровду кызматтан кетириш жеңил деп калат да. Эптеп кызматтан кетириш булардын максаты. Эгер азыр Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев, Эркин Айланай, мен Улуу Байкеңер, булар азыр кызматтан кетсе, мисалы, дагы эле ошондой күчтөр болсо, кызматтан кетирсе, мына Текебаев араң эле турат. Башка күчтөрдү араң эле турушат. Эптеп көзү кетсе, ордуна келсек дегенде кызарып турушат. Кетсе азыр Кыргызстанда башаламан болот, тополом болот. Азыр мен мактабайын, бирок ушу азыр Садыр Жапаров мына бир жылдын ичинде Камчыбек канча кечеги мына пикетке эмеге тиги жанагы эмени чийип эмеге чыгып жана пресс конференция бергенин мен колдобойм. ГКМнын башчысы салауаттуу болуш керек, андай ишке жүгүрүп барбаш керек. Илгери ГКМнын башчылары андай кылчу эмес. Аны мен колдобойм, ачыгын айтам. И Садыр Нургожоев да жанагы фейсбуктан бир майда чийин иштердин баарын өзүнүн пикирлерин алда туура эмес. Президент анан ГКМнын башчысы член правительства буга бийик болуш керек. Бийлик өкүлдөрү баарына тең болуш керек. Оппозиция да бири бири болуш керек. Калыс болуш керек. Оппозиция дагы уламлам Текебаев Мадумаровду тияка чакыртып бир жума бою иштетпей, бул дагы туура эмес. Баарына бирдей каршы кылыш керек. Кой аксагы эмне миң дейт. Оппозиция болот, сынды айт, башка. Баарына биздин ата, биздин мындайча айтканда эң чоң кызматты адам да президент. Президент символ государства. Биз аны баарын сыйлап, баарына бирдей мамиле кылыш керек. Бар балдары, кыздары өзүнүн мурпактары катары мамиле кылып, баарына тең ошондой калыстык болот. Анан конфронтацияга эмес, биз консолидацияга иштешибиз керек. Баардык оппозицияны да бириктириш керек. Баардык күчтөрдү эң туура. Ошол эле Текебаевдин да, ошол Текебаевдин да, ошол эле мен сындап атып, ошо Мадумаровдун да жакшы жактары бар. Алар мамлекет үчүн алар да көп нерсени жасаган. Анан аларды эле минтерген туура эмес. Бирок ошол эле шайлоонун астында да кай бир кандидаттарды чакыртып сурап бердим деп аны билесиз да. Ал да туура эмес. Анан бирок другой сторона, ошол эле Темиров ылай инис менен болот дегеним. Бир эле жактуу иликтөөнү чыгарып, же тигини чыгарып, ошол эле Ташиев, мына Ташиевди канчадан бери көрөм. Канча силер сындайсыңар, бирок патриоттуулук болсун, тияка болсо тияка барат. Мен оппозицияга жеринен бери көрөм. Бекем турат. Жалал Абад болсо окуя, Баткенди болсо тияка жүгүрүп барат. Жанын салган чебетет, тиякта жүрөгү эметтесе дагы тиякта Баткенди окуп болсо жүгү учуп келди.
президент жөнүндө менин пикирим мына бир жылдын ичинде канча маселени чечти. Өкөтөң патриот инсандар, жебишти деген мен мисалы Такыр Темиров лайфтын эмесе кошулбайм. Же дейишти бир туугандар деп мен кошула албайм мисалы. Балким эгер ошондой болсо да жооп берсин деп атам. Бирок буларды кетирсек эле азыр улам эле президенттерди кетирсек бийлик алмаса жакшы болот деп ойлойм. Себеп өкөтөң деп айтасыз. Мындай резюме кылгандачы сиз Темиров лайфтын изилдөөсүнө да кошулбайсыз, бирок ошол эле учурда алардын жеке жашоосуна кийлигишип атенесин чыгарып, анан кийин төшөктө жаткан интернетке жайгандыгы Ал укура вообще мен туура. Демек эки тарап эрки мырза, маселе трагедия момдо болот пайбы? Раматылык Улан Негизбаевтан баштап канча иликтөө чыкты. Бир да ошол мына Улан Негизбаевдин мүрзөлөрү боюнчадан баштап дачасы кайсынысы аяктады? Кайсынысы? Мен сразу айтайын. Мен кот берди, факты берди. Кайсынысы аягына чыкты. Анан жарандык коом эчтеке адилеттүү кылып камсыз кылынбай атса, анан издеп монтип акыйкат эми ошону жооп берип коем мына Улан айтты мен крас. Улан символ катары кетти. Таптаза кетти Улан. Мына артында эчтеке жок. Эч жок эгер уланда иликтөө жүргүзсө уланда таза кылып эми уруса анан мен сөз эчтеке дей бетелим эгерде мисалы Али Токтоконов жанагы Раймат Райым боюнча иликтөө жүргүзүп азаттыкты иштей берсе саясатчы жок мен айланайын Али азамат экенсиң демек мына ыйык журналист демек азыр саясатка чыгып алды мен ойлойм уже анын укугуда алардын укугуда эмес жок андай укугу мындай саясатка баруу укугуда эмес кимдин аркасы менен чыкты азаттын аркасы менен чыкты кайдан билесиң ошонун акчасы менен чыкты айлага алып атты туурабы Эшимканов менен Мадумаров деле журналист болуп жүрүп анан саясатка барган алар чет мамлекеттен каржыланган жок да алар ал башка чет мамлекет каржыланып атат да мисалы менин көзгө кошула албайм же менин көз карашым да ооба бирок мунуңузга кошула албайм Али дагы сиз дагы мен дагы чөнтөгүбүздө Кыргыз Республикасынын жараны бар могул герб бар паспорттун ээсибиз ошол сыяктуу Темиров лайф бул жигит да мына артынан азыр канчала жанагы акындар айтып атат наркотиги ичип атат тиги ичип атат сөз жүрүп атат мына эгер ушундай киристер далилденсе бул жакшы эмес эми кимдин артынан сөз жүргөн эмес кимдин артынан сөз жүргөн эмес жок ал далилденсе ошон үчүн аягына чейин далилдеш керек бирок жанагынтип видеосун чыгарып башка кылуу мен кошулбайм бийликти кетир деген эч ким жок ким бийликке Али Токтогулов менен Болот Темирлаевдин чыгарганын эгер туура эмес болсо туура эмес деп чыгарганга ким тоскоол болду мыйзамдуу түрдө буларды жокко Алинин канча эмеси чыкты акыры Алиниңки туура болуп чыкты го акыры кабыл алганга мажбур калды го өзү аны жанагынтип барып басып калып анан камап анантпей эле изилдеш керек ошону давай туралы анан давай текшерели комиссия түзөлү баралы Жалал абадка жанагы эмени бензиндин баарын текшерели топливонун текшерели ошого эмне деш керек болчу мисалы агай мындай да сиз Акаевдин убагында чыккан жаш чыгаан жарандык активист элеңиз ошол Акаевдин көзүн сайып айтчыңыз эле айырмасы жок акчаны каяктан алганыңызчы айтчысыңыз мына сеники туура эмес болуп атат деп эми ошондой эле элестетиңиз азыр ушул чыгып аткан балдар кыздарыбыз улан жигиттерибиз азыркы учурдун Турсунбек акындары жана сатып келер чогойду туура айтып туура айтып мен эч кандай бирок булар айтып атпайбы булар азыр биз менен азыркы салыштырууга такыр болбойт жок ошо жери бар эми ошо жери бар эрки мырза биз болсо баягы баягы жалаң айлак жүргөн экенбиз аны илгери эле Тургенев жазганда баягы балдар менен аталардын ортосундагы маселеде бир акыркы суроо берип коеюнбу агай мына бир канча күндөн бери ошол акындарды дагы нполорду баарын бир беткей мына эметип атат маскара кылып атат да жамандап атат бөлүнүп жарылуу зордук зомбулукка чакырып көчүп кеткиле өлтүрөбүз аны дегенге чейин бир бийликтин өкүлү ушуга чейин мына бир бийликтин өкүлү бир аксакал ошол жерде турган бир президент премьер министр дагы ким бар болсо бирок ал сөзүн айттыбы бүгүн уктуң 30 секунда отуз чыктыбы жок уктуму анан бир акын айтайын Асылбек Мараттын акындардын төрагасы айтып чыкты мына бизде акын деген атыбыз аябай таптаза атыбыз бар эле ушу нполор убалыбыздын баары ушу нполорго калсын ушулар жамыраттыгы бизди наркотик менен деген сыяктуу сөздү айтып чыкты бийликтин өкүлү айтып мисалы бийликтин өкүлү чыгып эй туугандар булар биз менен кызматташып булар элдин түйшүгүн тартып жүрөт баарын бир беткей каралай бербегиле дей алдыбы анан бийликтин өкүлдөрү чыксын дегенден кошулам чыгыш керек болчу караш керек айтыш керек болчу бийликтин өкүлдөрү эркин баарына бирдей караш керек бөлбөш керек оппозиция бар ушунда маселенин баары ушунда баарына тегиз караш керек маселенин баары ушунда биз журналистпиз биз өзүбүздүн жумушубузду иштей беребиз сиз укук коргоочусуз сиздин өзүңүздүн багытыңызды сиз бизнесмен өзүңүздүн багытыңызды иштейсиз бизде конфронтация эмес консолидация болуш керек а бийликке келгендер укук коргоочуну журналистти бизнести жөнөкөй бюджетниктин баарын чогултуп бирдей карайбыз деп үстүнөн бирдей күн тийип беребиз деп келгендер болчу туура мына маселенин баары ошондо мейли кандай болсо да көрө жатарбыз өтө кызыктуу жума болду эми кантсе дагы борбор азияда дагы светибиз өчпөсүн үшүбөйлүк тынчылык болсун пикирдин аягында мындай мырзачылык кылып пикирдин ар түрдүү болгону өзү жакшы нерсе ооба мен сүйлөө менен баягы Текебаев айткандай мынтип калгандай эле коелук түшүндүп эле талашып туралык эч кандай маселе жок көрүшкөнчө